Мындай эле буруңуз. Берчи. Жулбагыла, эмне жулуп атасыңар? Кана жок көрдүм. Эмне жулуп атасыңар эми? Алып келгиле. Колго бербейсиңби? Колго бербейм мен. Эмнеге? Эмнеге берем кечээ? Эмнеге бербейсиң? Түн ичинде эмнеге берем? Келе, келе атасың. Кандай түн ичинде эмнеге берем? Кадимкидей эле келе, келе, эмне колдон жулуп атасың? Документиңди алып албайм. Кана айдоочулук күбөлүгүңүз? Келе, келе, алдан эмне колдон жулуп атасыңар? Мен колдон жулга жок. Колдон жулуп атасыңар, мына телефондо бүт тартылып турат. Колдон жулбай бериңиз. Эмне деле тарт. Бериңиз документти. Айдоочулук күбөлүгүңүз. Колдон жулбагыңыз деп атам. Айдоочулук күбөлүгүңүз. Сиз бериңиз документти. Эмне колдон жулуп атасыз? Айдоочулук Жок, күбөлүгүңүз. эмне колдон жулуп атасыз? Жулган эч ким жок. Сиз жулуп Айдоочулук атасыз. күбөлүгүңүз. Бар, ал сиз алдын мага бериңиз кайра. Айдоочулук күбөлүк Мага бериңиз. бериңиз деп атам. Сиз эмне колдон жулуп атасыз? Сиз колдон да жулуп алганга акыңыз барбы? Эч ким жулган Иә. жок. Сиздер Көрүнүп жулуп турат. атам мен. Байке, көрүнүп турат. Любой жерде могу телефондо тартылып турат азыр Мына менде. менде де тартылып турат. Тартылса гана, ошо көрсөтүңүзчү ошону. Тартып алган жолуңузду. Кана айдоочулук күбөлүгүңүз? Айдоочулук Айдоочулук күбөлүгүңүз күбөлүк- жок болсо, азыр штрафстоянкага апарганга биз Э, байке, мен айдоочулук күбөлүгүм бар. Сиз колдон Ошону бербейсизби мен? колдон жулбай кайра мага бериңиз. Көрдүңүзбү алдыны? Анан айдоочулук күбөлүк. Жок, документти көрдүңүзбү? Машинанын документин. Мен айдоочулук күбөлүк. Машинанын документин көрдүңүзбү? Мага бериңиз, мен сизге андан кийин көрсөтөм айдоочулук күбөлүгүн. Сиз колдон жулбай жүрүңүз эч качан. Сиз монтип жулуп аласыз го. Атың ким, ай? Атай. Атай. Эми көргөзүп кой дейм. Жок, көргөзөм, просто эми колдон жулуп аласыз өзү. Акырын сүйлөчү, кыйкырбай. Кандай сиз эле силер сүйлөгөнгө болот, а мен сүйлөсөм эле болбойбу? Акырын сүйлөп атам сага. Э, байке, кыйкырбай сүйлөсүң. Турчу. Өзүң агрессивно сүйлөп атпайсыңбы? Э, могу байке өзү келип туруп колуман жулуп атса, эми Сүйлөсүн. сүйлөсүн Сен да. анан камерага такап эле эме кылып атсаң, анан Сизден сурап атам, мен көрсөтүп дедиңиз, көрсөтүп берип атам сизге. Көрсөттүм, сиз да көрсөт дедиңиз. Мен мону чыгарып көрсөтүп келесем, сиз эмне колдон жулуп аласыз? Документти колго бергенге болбойт, анан эмне Ооба. болбойт деп. Жок, сиз Жакшы окуң. мен эчтеке боло элек эле, сиз колдон тартып алып атасыз мындай. Документ сурап атам мен, айдоочулук күбөлүк. Андай жулбай жүрүңүз, байке. Атай. Көргөзүп коюп. Жок, көргөзгөндө просто жулбаш керек да. Жулган жок эч. Кечирет дейм. Э, байке, анан кечинде көрөсүң инстаграмда. Эмне өнөр ал эме? Правамды лично колуңа бербейм. Эмнеге бербейсиң? Эмнеге бербейсиң? Бербейм. Машинанын документин берем, мына праваны окугула. Мына сага биз Мына э, байке, дагы жулуп атат, көрдүңбү? Э, бетин бүт айырып атасыңар, байке. Э, алдыгынтип жулуп алганга сен эмең жок, э, милдет. Сиз жулуп алып атасыз мени. Атай. Мына өзү жулуп алды эми биринчи. Колдон Түшөм. Түшөм. Телефонуң ар жака эле алып кой. Жок, албайм. Телефонуңду алып. Албайм мен азыр. Рыскелди байкеге салам да. Ой, Көрсөтөм. жел. Дагы. Э, эмне болду, айтып бериңиз эми. Көргөзбөйсүң да, берди документин, бер. Мына Жок, сага эмеси менен обязан. Жок, эмнеге сиз колдон жулуп Эмнеге аласыз? колго бербейсиң? Сиз менен колдон эмнеге жулуп аласыз? Эмнеге колго бербей атасың? Э, байке, түртпөйм эми. Мына бүтүп турат мисалы үчүн. Сиз колдон эмнеге жулуп атасыз? Ким, мына моякты да тартып кой. Жок, силер эми монда жакындабагыла, өтүп элечи аябай эле. Ой, турчу, обязанностуңду да тартып кой, ким? Жок, Анда обязанность. жакындабаганда сага эмне? Э, байке, агрессивно биз этпечи өзүңдү. Иә. Сизге эмне болду? Мына права турат, документ турат, көрүп атасыз мына. Кел, мына окуп кой. Жок, аны окуп атам. Анда беришиң керек бекен? Жок. Эми колдон кайра жулуп атпайбы, байке, мисалы үчүн. Мен сурап атам. Айдоочулук күбөлүгүн. Жок, моя маяңарда жазылып турат, бериш керек экен, тура. Алып койчу деп, карачы аркыларды. Болбойт да, байке, мындай ишиңер. Эми колдон жулбай эле атыс эле мындай. Сүйлөшөбүз да, короче. Токтотсоң. Жок, токтотпойм, байке, мен. Мен могул жерин азыр могу права менен могул жерин түртүп кетти эркекче. Жок. Эмне, туруп турчу? Ой, бас. Барып туруп турчу. А, бара бериңиз, байке, азыр. Облус больницага прямой эле барам да, Рыскелди байке, чыгам да. Өчүрсөң? Жок, өчүрбөйм мен. Байке, болмок белем андай делечи. Жок, мен Адамгерчилик деле болуш керек. Жок, мына мен сени менен адамча сүйлөшүп атпайм эми. Тиги байкемдики эле болуш керек. Жок, адамча сүйлөшүп атпайм мен сени мененчи. Антип фонарыңды бетке такпай өчүрүп кой. Мынакей, бетке такпай эле мындай эле. Өчүрүп эле коеюн, сен адамча сүйлөшүп аткандан кийинчи мен. Мындай де, мен колго мен. Эй, эмес, байке. Эмес мен. Анан эмнеге деп атпайсың сен? Ошондойбу сен? Сен эмес, байке. Милдетиң Сен эмессиң. Сен деп элем. Сен деп атасыз, байке. Анан эмне деп Барып сүйлөйсүң? турчу дейм де. Сага эмес, байке. Барып турчу, барып. Мен карап тур да де. Атай. Мына эми кайра келип нетип атат. Жок, мен сени менен адамча кайрылдык. Жок, эми мен сизге, мисалы, сизге немем жок, вопросум жок, байке. Сизге сөзүм да жок. Токтотсоң, эми экөөбүз сүйлөшүп атпайбызбы? Айта бериңиз, мына айта бериңиз. Атыңды токтотуп эле коесуң. Бир күн балыкка чыгайын десем да, таң атпай ушундай кылайынчы. Балыкка барып турмун. Ооба. Проблема болма, антип өчүрүп эле койбойсуң. Жок, байке, өчүрбөйм. Мурдумдан үйдө туруп турган права элестетем, байке. Көтүлдүм. Бери карасаң. Азыр мен ОБ больницага барам, анан Бербесең. көрсөтөм. Мына могул жери тытып атат. Явно тытып атат. Тытып атат. Эркек болгондон кийин эркекчи болгом да мен. Эркек болгондон болсо, эркекче адамгерчилик да болуш керек, эркек эле деп жүрө Андан бербей. кетсең, мен кечирип коеюн, болду эми. Мен, байке, сизди мен эчтеке сурап айтып атпайм. Андан кетсең. Проблемасы жок. Момунтпай эле, нормально адамча эле.